Нуржигит Кадырбекович, мыйзамды колдойм. Биякта Рахмат. МЧСтин өкүлү отурабы? Кечиресиз, сиз ким болуп иштейсиз? Саламатсызбы, Эльвира Жыргалбековна. Аты Мен жөнүңүздү? министрдин орун басары Кулматов. Аты жөнүңүз? Кулматов Эдилбек Маматкулович. Эдилбек Маматкулович, кечээ биз айым депутаттар менен Чүй областына жергиликтүү кеңештин депутат айымдары менен, анан активдер менен жолукканы барсак, ошол жерден Сокулук районундан, Аламедин районунун депутат айымдары кайрылышып, бизде пожарный машинебиз жок деп атышат да. Анан жакында эле мына президенттин өзүнүн катышуусу менен МЧСке бир топ пожарный машиналар гуманитардык жардам катары берилген да. Канча машина келди, кайсы областтарга таркатылды, кайсы райондорго канча бөлүндү, кайсы жерде жаңырттыңар, кайсы жерге бере элексиңер, так маалыматты айтып коесуздарбы? Урматтуу Эльвира Жыргалбековна, кудайга шүгүр, мына былтыры 56 КАМАЗ үлгүсүндөгү өрт өчүрүүчү машиналар келген. Быйыл ошондой эле КАМАЗ 40 машина келди. Бул 96 даана, бул Россия Федерациясынан келди. Андан сырткары 100 даана Кытай Эл Республикасынан келген. Былтыры быйылкыны кошуп туруп 196 жалпы өрт өчүрүүчү машиналарды бөлүштүрүп бүттүк. Соц тармактарда жүрөт, мына баардык областтарга, райондорго кетти. Балким, сиздер барганда жетпегендир. Бүгүн эртеңден областтарда уже бөлүштүрүп атат, буюрса. Жок, мен сизден так маалымат сурап атам. Бүгүнкү күндө кайсы райондорго, кайсы областка канча машина бердиңиздер? Сиз эми министрликтин орун басарысыз да. Мен баягы военный блокту крывать этпегендиктен, мен кичине убакыт бериңиздер, могул жерде бар, мен таап сизге айтып берем. Бирок ар бир частька, 100гөдөн ашык пожарный часть болгон болсо мамлекет боюнча, баардыгына экиден экиден барат, буюрса. Жалпысынан Бирден, жүз экиден. 96 машине. 196 өрт өчүрүүчү машина былтыркы быйылкыны кошкондо баардык бөлүктөргө бөлүштүрүлдү. Ошондо 40 районго бөлгөндө канчадан болуп калат? Беш машина болуп калат атпайбы? Беш алты машинадан. А минимум. сиз эмнеге экиден деп атасыз? Бир частьтарга, бир пожарный частьтар бар. Экиден ар бир частька? Ооба, экиден барып калат, бирден, Анда экиден. сиздерге сураныч, мага деген жазуу түрүндө берип коесуздар, кайсы районго так, кайсы частька кайсы машина качан берилгенин, ушул жүз Макул. токсон алты машина боюнча. Уруксат берсеңиз, азыр бул жактан кийин эле, маселеден кийин мен сизге жолугуп берип коем, менде жанымда Жазуу бар. түрүндө бар, э? Жанымда Всё, бар. чоң рахмат. Цифра бар. Нуржигит мырза, колдойм мыйзамды, рахмат. Чоң рахмат, Эльвира.